Учурда кайсы базарга барбай 20-30 сомдон арзан диз сатабыз деп кыйкырып жүргөн соодагерлерди көрүп калат эмеспизби? Ал эле эмес, атайын түйүн ачып алып, дал ошол арзан диздерди саткандардан бар. Арзан сатылган ал диздердин баары эле көчүрүлгөн, башкача айтканда пираттык диздер. Бүгүн лицензияланган сапаттуу диздерди сатып алып, андан соң компьютер менен эле көбөйтүп, кыскасы пираттык диздерди даярдоо өз ара бизнеске айланган. Жана дагы бул бизнесмен алектенгендердин саны арбын. Бири бул иш менен жан багып келишсе, кийинкилерине кедергисин тийгизип келет. Алсак жакында эле жарык көрүп, эл арасында кызыгуу жараткан Салам Нью-Йорк тасмасы 28 февраль күнү белгисиз адамдар тарабынан жашыруун камерага тартылып, андан соң интернет булактарына жүктөлүп, кийин пираттык диздерге чыгып кеткен. Бул көрүнүш тасманын жаратуучулары үчүн чоң материалдык жоготуларды алып келгени айтпасак да белгилүү жагдай. Тасма тартуу үчүн канчалаган каражат, убакыт, эмгек талап кылынат. Ал тартылып бүткөн соң фильмди жарнамалап элге жеткирүү да өзүнчө бир чоң маселе. Албетте, ал үчүн да акча сарпталат. Салам Нью-Йорк тасмасы жогоруда баскычтардын баарынан өтүп, сатыкка чыгып, эл аны жакшы кабыл алып, эми гана тасманын жаратуучулары ак эмгегинин үзүрүн көрөр маалда кино пираттар колуна түшүп калганы кийиштүү кырдаал. Бул бир башы жакшы иштебеген бала экен. Барып билбейм эмне максат менен, бирок камерага барып кинотеатрдан тартып алган. Колго тартып атканда колу титиреп, сапаты өтө начар, үнү угулбайт кээ бир жерден, кээ бир жерден өзүн сүйлөгөнү, кээ бир жерде экрандан угуп калат. Ошондо экрандан тартып алган. Ошондо анан интернетке коет, анан оңой пайда издеген киши аны алат дагы биринчи партияны диске чыгарат. 4 март күнү алар ошону эмеден сатканга аракет кылат. Гордой Евразиядан биринчи партияны сатат. Биз Финпол менен биргеликте, Кыргыз патент менен биргеликте 5 март күнү таң атпай рейдке барганбыз. Ошол сатуучулардан биз бүт болгон дисктерин алдык. Ошол эле учурда ошентип жүргөндө пираттар ушунчалык көбөйүп кетишиптир. Ошол органдарга кол көтөрүштү, ошого чейин барышты. Ал боюнча дагы иш козголуп, ал болсо уже сотко берилип, бул чоң ызычуу болду да. Мен негизгиси бияктан дагы ошол калсак, биз бюджетибиз уламдан улам чоңоюп атып, акыркы убакта продюсерибиз кредит дагы алган, карызга да батканбыз. Ошолорду актай элекпиз, азырынча кайтарып бере элекпиз да. Анан бул деле уурулук, бирок биз муну жөн койбойбуз. Ар бир саткан кишини эмне болсо биз кол ушунан келишинче жазалайбыз. Бул сыяктуу окуялар буга чейин да болуп, мисалга алсак, Боз салкын, Көк салкын, Президент жана Боомуш кыргыз кинолорун жаратуучулары пираттардын колунан жапа чегишкен. Ошо жаш режиссердун күчү менен биздин кино индустриябыз өнүгүп баратканда пираттар бизге тоскоолдук кылып кинолор тартылбай калат да, анткени жаш режиссердер коркот. Мен муну буга 20-30 миң доллар коротуп өзүм таап, анан чыгарсам коркушат да, актабай калат, акчаны кайдан табам депчи. Ошондуктан мен ойлойм, мамлекет акчалай ушу кино индустрияга жардам бере албаса дагы, ушуну биздин укугубузду коргоп, уголовный кодексте административный эмес, мындай уголовный статья чыгарса, 1-2 мындай чоң чоң пираттарды кармап туруп камаса, мен ойлойм, ушул пиратствону эмесе болот деп, күрөшсө болот да пиратство менен. Анан мен ойлойм, ушул менин оюмча бул деген жапайчылык, анан жутчулук деп ойлойм да. Ошо пираттар, Кыргызстандагы пираттар, алар Голливуддук кинолор менен көп акча жасайт да. Анан ошол кичинекей биздин маданиятыбызды көтөрүп турган ушундай кыргыздардын кинолорун тийбей эле койсо, алар эчтеке болбойт да анданчы. Премьера болгон күнү бир күндө анан таркап кеткен да. Бир күндө таркаганда дагы болгондо күнүгө 1000-2000 кетип, мындайча айтканда Кыргызстандын рыногунун баарын толтуруп салган. Ошондо пираттар чынында айтканда аябай дегенде, мындайча айтканда, пайда көргөн. А биз болсо ошо продюсерлер, биз ошо Боз салкындыгыга эмгектенген чын айтканда куржалып калып калганбыз. Биз көп каражатты ошо сактаганга дагы коротуп атабыз. Бир ар бир кинотеатрга өзүнчө белги коебуз, элдерди жиберип кайтарттырабыз ошол жерден. Кадимкидей кинотеатрдын ичинде бирден киши жүрөт, ушу издеп соткага тартып албасын деп. Андан тышкары мындайча айтканда система защиталар бар. Андан тышкары мисалы көп кинотеатрларга бербейбиз, ишенбей. Мисалы региондорго биз бербейбиз, өзүбүз бармайынча же болбосо бир кандайдыр ишенүч болбогондо. Ошонун залакасынан көп кинотеатрлар ачылбай эле бүгүн. Мисалы айылдарда кинотеатрлар бир 20-30 сомдон көрсөтүп берсе болот эле да ошо кинону. Мисалы шаарга келип көргөнгө. Ошондой мүмкүнчүлүктөн кыргыз эли ажырап атат да ошондой. Ажырагандан да бул жерден бир мындай же этикалык жактан көп залака тийип атат да. Биздин бүгүнкү эл аттуу баштуулардан баштап карапайымга чейин
кинону сөз түрде ошо пираттардан барып сатып алабыз. Бул анткени башка жерде кымбат асмандын башы 300-400 сом бир кино. Ал эми эми чөнтөгүндө жок болсо айласы барып туруп ошо пираттардын чөнтөгүнө мындайча айтканда ошону байытып биздин искусствону эмгекчилердин баарын сызга отургузуп биз кыргыз эли өзүбүз мындай этикалык мындай бузууга жолуна бара турган шарт түзүлүп калган. Бүгүнкү күндө көйгөйлүү бул маселе биздин гана мамлекетте эмес бүткүл дүйнө жүзүндө орун алган. Анткени менен пираттык дисктердин чыгаруу бизнеси күн санап өнүгүп өсүп жаткандай. Адистер күрөшүнүн эң олуттуу жолу элдин колунда дешет. Эл пираттык дисктерди албай койсо акча түшпөй калат. Ал эми каражат алып келбеген иш бара-бара өзү жоюлат.